Жансак Сатыбалдиев эмгек жолун тышкы соода жана өнөр жай министрлигиндеги жетектөөчү адис кызматынан баштаган. Мамлекеттик кызматта 20 жылга чукул тажрыйбасы бар инсан президенттин жарлыгына ылайык Базар Коргон районуна аким болуп ротацияланган. Илгер мурунда эмес азыр. Азыр мына катты талаптар болуп атат. Эмне баягы мыйзам чегинде иштөө боюнча. Жерлерде баягы элдин көйгөйлөрү чечүү тез арада ошо азыр мына бизге былтырдан баштап чоң полномочиялар берген. Ошо негизинде иштеп атабыз. Райондо 8 айыл өкмөт жана 1 шаар бар. Быйыл жыл аягына чейин өндүрүш ишканаларын ачуу, жүздөгөн адамга жумуш орун түзүү боюнча план кабыл алынган. Ал иштердин ишке ашуусуна мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлердин эмгеги зор. Кандай бир ошо мамлекеттик муниципалдык кызматкер кандай өзүн функционалдык милдеттерди так аткарса, чын дилинден аткарса иштеп барса, ошол да мамлекеттик машинада иштейт. Мамлекеттик машина иштесе, өлкө өнүгөт, элдин да көп-көп көйгөйлөрдү чечсе болот. Мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлердин күнүнө карата Жансак Сатыбалдиев улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин чек ара кызматынын Жалал Абад облусу боюнча башкармалыгы тарабынан ардак грамота менен сыйланды. Ал эми райондук администрациянын мыкты кызматкерлерине президенттин облустагы өкүлүнүн ардак грамоталары тапшырылды. Талаптарды биз жоопкерчилик менен аткарып келатабыз. Ошондуктан дагы район үчүн эмгектенип, элдин социалдык турмушун көтөрүүгө, алар менен иштешүүгө, жарандарды кабыл алууга, алар менен тыгыз иш алып барууга мен дайым өз күчүмдү жумшаган аракет кылам. Элдин бийликке ишенимин бекемдөө мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлердин кесипкөйлүгүнөн, кынтыксыз ишинен, адамдык сапаттарынан көз каранды. Андыктан алар ченемдик укуктук актыларды жетекчилик алып, кызматтык ыйгарым укуктарын ак ниет менен аткарууга тийиш. Осмон Улам Садыр уулу, Алмаз Сатаров, Алатоо 24. Жалал Абад.